Амантай Кутманалиев алдыңыздарда. Кыргыз Республикасынын эл акыны. Боюнан чепкен узун кезинде Эстекем Таластан алып келгенде керемет айтышты куруп, ашкеме жагып, ашкем өмүрдөн өткөнгө чейин эр шаркак жүргөн, эскинин көзүн көргөн, бүгүнкү төкмөлөрдөн Замирбек атабыз менен Рахматулла атабыздан кийинки борбордогу союшка жарай турган аксакалыбыз. Союшкабы? Көзгө басарыбыз, салкарым, аман болуңуз. Рахмат. Так, ушундай асылыбыз менен айтыша турган кайрадан алдыңыздарда Турат Жумаев. Амансыңарбы, залдагы айтыштын күйөрмандары, туугандар кандай, залдагы бүгүнкү Тураттын сүйөрмандары? Бул Турат деген акындын бүгүн бир туңгуч концерт майрамы. Чогулуп келген турбайбы карачы кыргызымдын аймагы. Мына жамагыңды угушат жалаң эле тоңдун эле эмес, Ала Тоо жалпы жай аймагы. А түгүл тон жаап, чапан кийгизет не бир тоң элинин каймагы. Мен да Кутманалынын баласы, белгилүү коңал жагы. Мунун да атасы Кутманал экен. Ол турабы, залдабы? Обдулуп койсо болбойбу, отургучта кайдагы? Анда куруп берсин айтышты азыр Кутманалынын балдары. Санатың өсүп төгөктөсүн, сага айта тургандо көп сөзүм. Ысык Көл манасчылардын мекени, маанилүү айткан төп сөзүн. Ыбырай Кара молдодой комузчулар көп чыккан, сен да ошолор баскан көчтөсүң. Акеден эле жетөө бар, ал жагын элимдо эстесин. Анда эмесе баланы бүгүн талпынта тургандо кестесиң. Бирок илгертен байкап олтурсам, көлдөн акын ас чыккан, талантың өсүп көктөсүн. Көлдөн чыгып көрүнгөн, а сен өзүң көзгө базар төкмөсүң. Ырас саякпай чыккан элденсиң, санаты бар жерденсиң. Окуучуңуз болом деп мага 10 жыл мурда келгенсиң. Ошол келген күнүңдү саатына чейин так билем. Айтып бер десең, жат билем. Кечээки коронавирустан бери карай памятым абдан жакшы мен. 37 600 саат, 3550 күн, 120 ай мурдаң аманга сен келип ой алгач салам бергенсиң. Эмесең ырыстуу кыргыз калкыбыз бүгүн ырларың угуп термелсин. Илгери тушооңдун өзүң кестелем карачы, эми тулпардай канатты кергенсиң. Кыйындар чыккан элденсиң, кыраандар баскан жергенсиң, кыйшыгын түзөп бергин деп кымындай кезден келгенсиң. Умтулуп эмиң ырдай бер, бүгүн устатың сага дем берсин, кана сабалап төккүн ырыңды, сага саргашкан акын дем берсин. Алаканды чапкандар, андан айта түштеп жаткандар, кош колум бизге чапкандар, карачы кошо түштеп жаткандар. Ушул сөзүңдөн үлгүң алганбыз, негизиң айтышка келген жаш балдар. Ойбоу, жаштарга орун бербейт деп сизди дагы эле жактырбай карап жаткан бар. Бирок мен андай сөзгө кошулбайм, мен айтар мындай саптар бар. Өзүңдөн үлгүң алса экен, эрте эле кетип пенсияга ошол айтышка чыкпай жаткандар. Карачың устатымдын көркүнө, бул жарышка түшсө нурданган, жаңшаны ырың ырдалган, жеткинчек кезден ээрчип карачы жеңилбей дайым бир далган. Жергебиз сүйгөн зор акын кечин кезинде жеңишбек сизден үлгү алган. Эх, арман, кантем шум жалган, эл сүйүп турган гүлдалган, эрте кеч элиң эскерип мынаң элинден ырың ырдалган. Эбелек кезден ээрчип кезинден эл акының аталган Элмирбек сизден үлгү алган. Айтышка түшсө түрлөнгөн, алтындай кеби сүйлөнгөн, колунан шумкар көп шаңшып, анан колунан тулпар күүлөнгөн. Азыр да чыкпай жаныңдан жанакың азакем сизден үйрөнгөн. Айгашкасы калкымдын алыдан өнөр үйрөнгөн. Артыңан мен да калкым айгалбастан такыр сүйрөнгөм. Мен жака бурдуң санаамды, Кутманалынын уулу деп анан эл жака бурдуң кабарды. Кутманал атам барында мен да гүлдөтө берем заманды. Ошол эле дейсиңби? Кутманалиев болсун деп амантай койгон болчумун үчүнчү тапкан баламды. Ошол кылган ишимди устатым урматсый деп ойлоймун. Баркы жок болсо мен үчүн баламаң атын койбоймун. Эки амантай бар өмүрдө, буну жакшылыкка болжоймун. Бир амантайга шакирт мен карачы баласы болуп орноймун. Бир амантай үйүмдөң анын кылыгына тойбоймун. Бир амантай менен момунтип сахнага чыгып тойлоймун. Бир амантайдын ыйлатып эй, аны көтөнгө чабып ойноймун. Калкым, ушундай менин кабарым, укмуштай сөздү табамын. Үйдө да бар амантай устатым, алдартыңды карагын. Төп астың ой кылсаң сахнадан үйгө барган кезиңде тиги төскаңан өчтүң аламын. Ой, каалагандай өч алганы карачы могул заманды. 7 жыл мурда бул кургур тапкан экен амалды. Сахнада катуу сүйлөсөң сабайым дейт, үйгө барганда амантай аттуу баламды. Ой, анда мен өзгөртөмүн атым деп эми өкмөткө барамбы? Шашылыш атым өзгөрт деп эртең Шакиевке барамбы? Балким атасына тийбейт деп жалаң фамилия менен каламбы. Ой, бул желмогуз билет далайды, мени жер төлөгө камайбы. Желкелеп кетип баратат жетилткен мендей агайды. Анда жетинчи тапкан балаңды Жеңишбек койчу, жарайбы? Анан жентеке мени чакырсаң, Жеңишбектен өч алып экөөбүз жеттиккенче сабайлы. Ой, бул акылдуу билет далайды, айрым айрым сөзүнөн аябай ичим карайды. Аңгеке мени кабайбы, антаңдатып барат атаман тайдай агайды. Ала турган өчтөргө алыс жакты карайлы. Алтынчы тапкан балаңды алы койчу, жарайбы? Анан үйүңө барганда айтышка тез тез чыккын деп алы деген балаңды аябай катуу сабайлы. Көбүрөөк элге чыккын деп көтөнүн сенин алыңдын көгөргөнчө сабайлы. Менин баламды сабайт деп атса, калкымдын колдоп алганын кантейин. Мен таба турган балалар устат эмне төрөлөт бекен жазага. Улуу державалар тирешкен уулдарым окшой баштады негедир Украина Газага. Баламды сабайм деп атсаң, мен бата баштадым санаага. Мен аныңа макул эмесмин. Аялың менен сүйлөшүп, аалыдай болгон бала таап, аалы коюп ысымын анан 6 күн бою сабада. Жеңекем менен сүйлөшүп, Жеңишбектей бала таап, анан Жеңишбек коюп ысымын 7 күн бою сабада. Эй, калкым, менин баласак жаным кантейин, боорум ооруй баштады тиги төрөлөң элек балама. Сиз менен бүгүн кармашам, сиз менен эмиң арбашам. Беш балам бар азырдан, аларга тарбиямдың арнасам. Бирок кыздуу да болсок экен деп келин балаң экөөбүз кыялданабыз ар качан. Бул жерде жаңылдай жеңем олтурат, жайыраак байке сайрасаң, же жаңылдай жарың олтурат, жайыраактан сайрасаң. Кыздуу болсом буюрса богу калкыма жентек жайнатам, казангаң этти кайнатам. Алпары болуп ошондо жентеке сизди жар чакыртып сайратам. Жата бер эй шондоң өч алып, жараткан Кудай кыз берсең атын Жаңыл деп коюп салбасам. Эми тамашалашып ырдашсак, кантип мен дагы төкмөлүккө агылбайм. Булар деген устатым демек тагдырымда кабылбайм. Көп тиреше бербеймин буларды мен мактай эле барсем жаңылбайм. Карачы, оргуштап айтса термеден, бул ордолуң элди термеген. Орустай сарың өң берип, бирок оруска буйруп бербеген. Кыйкырып айтсаң термеден, кыргыздай элди термеген. Кытайдыкындай көз берип, кыргыздыкындай сөз берип, бирок Кытайга буйруп бербеген. Ар дайым айтсаң термеден, агайын элди термеген. Амантайга шакиртмин деп ар дайым ырдап мен келем. Төгүңүз, устат, төгүңүз, төкмөдөн бөлөк жөлүңүз. Амантайдай болсок деп суктанабыз көбүбүз. Атайын чыккан кезиңде мактайлы чың эмебиз. Батанын ашыкчасы болбостур, гана бир ак батаңызды бериңиз. Айланайын туратыма, сонун аңгеме салып турасың. Жакшы көргөн доң агайың ошо жамактап бүгүн айтышпай башкаң эмнең ой кыласың? Талпына бергин ушинтип, буюрса тарыхта калар мурасың. Мынан эртеден бери карата тураттың көрдүк оюнун, жанатан кыргыз элинин байкап көрсөк тобунун баары тегиз жактырды, баары тегиз өзгөчө алаканын чаптырды. Кайсы жерде болсо да айтып жатат жакшырды, поэзиялары жакшы экен, поэмаларың өзгөчө эмелердин асты экен, баары тегиз эң сонун. Мына кээде келбеген акындардын баарысың азыр келип беришти. Көп көрбөй ошол калды элем, мына сахнадан көрдүм жеңишти. Ак калпак элим тааныды, бул сенин акындыгың малымы алып келген экенсиң туткучу билим алыны. Мына көй кашкалардын баарысы көшөгөнүн алдында көпчүлүккө чыкканы, агайын элим кутманы. Залды жакты карасам, залкарлардын баарысы толуп келген чагышы. Илгериң эстрада болчу эле, ошондон элдер толчу эле. Азыр тураттын да концерти, эл толуп турган убагы, эртеден бери аябай болуп турган убагы. Бүгүн бир кубанычка өзгөчө жолуктурган убагы. Болбосо карасы, башчылардын баарысы сүйүнүппөк экен баш болуп, катчылардын баарысы. Мына Зулушуптай агабыз ада келген кезеге, кече театр түзүлгөндө башында ошол жардам берген жакында. Салам айтам ушундай эле сен залкарларга асылга, ушулар турган чоң иште ойлоп турсам башымда. Болбосо мына жетекчибиз баарысы, биринчиси биякта, кийинкиси тиякта, экөө катар турат да. Ушул Манас деген театр буйрусаң өнүп өсүп келатыр. Мына Түгөлбайдай залкарын башында турган кезеге, башында кандай жан турса, демек акылда турган кезеге. Мына чет өлкөдөн бери карай билимин алып келген кез, нечен жерлердин илимин алып келген кез. Бир кезектен ойлочума, жаштарга акын болсо деп, ошолор келип биз менен акындыктын аркы жагын чойсо деп. Анда төрт элең акын бар эле, бешинчиси Абдылда, алтынчысы Амантай деген зар эле. Ал кечтен Амантай келген жаң эле. Азыр болсо карачы, бирөөсү келип Нарындан, бирөөсү келип Ошумдан, бирөөсү келип Чүйүмдөн, бирөөсү келип Түбүңдөн, бирөөсү келип Көлүмдөн, өзгөчө башка көрүнгөн. Ушулардын баарысы ырлары дайым элими чыкпаса дейбиз көңүлдөн. Эмесе бата бер деп калганың, сага батамды 10 жылдан бери карата берип жүрөм ар дайым. Эмин азыр уктум өзүңдөн жанаң Амантай деген баланын 7-ге чыгып калганын. Чакырып койсоң ошого ак батамды берейин, ой, анан айтам ар жагын. Мына 7 жыл мурда төрөлгөн Амантай деген бала экен. Бул туратымдын үйүндө Кутман Алиевтерден байкасам бир топтору бар экен. Бирөөсү Кутман Алиев Оросбек, бирөөсү Кутман Алиев Амантай, азырынча Жамантай. Баягы эпостон айтылгандай эпосто ак батамды берейин, бул эрешен тартып эр болсун, эр уулу менен тең болсун, ак калпак кыргыз элине Ала Тоодой дем болсун, келечеги кең болсун, болочогу зор болсун, баскан жолуң оң болсун, баардык элгең ой дем болсун. Баягы Замирбек байкем айткандай, Ошо балаңдын ошол бактысы агарып турган тетиги Ала Тоо менен тең болсун. Анан эң эле жаман болсо, бу ошол ыйык көлүм Ала Тоодогу курулчуң асман шаарына алгачкың ушул мэр болсун. Болбосоң акын болсун. Бул бала колуна комуз кармаган, атасын туура ар дайым алтындай ырын арнаган. Сага айта турган ушундай акын болсун сайраган, Замирбектей устаттын батасын, балам, ала бер. Болбосоң Жеңишбектей устаттын жанына жакын бара көр. Аалыдай болгон атадан анын да сөзүн угуңуз. Арыбактан ар дайым элге кызмат кылыңыз. Бир кечте бизден ак батасын алды элек. Ашкең өсүп баш болуп, бүгүн балдарга, мына карачы, батабызды берип отурбуз. Эмесе жакшылыктарга ар дайым толо берсин арабыз, оңо берсин санабыз. Эл уулу болсун дал ушулой ошол Амантай деген балам. Кыргыз казак айтыш өнөрүнүн аксакалы, Казакстан Республикасынын Абай жана Алаш сыйлыгынын ээси, Кыргыз Республикасынын эл акыны, айтыштын аңызы Амантай Кутманалиевдин Амантай Кутманалиевке берген батасы кабыл болсун дейли.